Кыргызстанда орто мектептеги билим берүүнү уюштуруу үчүн жылына 30 миллиард сом бөлүнөт. Анын 25 миллиард эле мугалимдердин айлык маянасына, социалдык төлөмүнө кетет. Ал эми мектепти тийиштүү түрдө сактап туруу үчүн 5 миллиард гана калат. Бул аз дешет адистер. Алардын айтымында оңдоп түстөө, ремонт иштерине жана коопсуздугун камсыздоо кайрадан эле ата-энелердин мойнуна жүктөлүүдө. Мектептерде акча чогултуу 90-жылдарда эле башталган. Анда орто билим берүү жайларын кармап туруу үчүн ушул ыкманы колдонууга мажбур болушкан дешет билим берүү тармагынын өкүлдөрү. 2006-жылга чейин айыл жергесинде 100, шаардык окуучулар 150 сомдон берип келишкен. Кийин бул токтотулган. Бирок зарылчылык сактала бергендиктен ыктыярдуу ата-энелерден акча чогултуу максатында ар бир мектеп алдында коомдук фонд түзүлгөн. 2014-жылы болсо, президенттин буйругу менен демөөрчүлөрдөн, ыктыярдуулардан каражат тартуу үчүн камкордук кеңеши да түзүлгөн. Бирок бул кеңеш иштей албай, кайра эле коомдук фонддун акчасына муктаждык пайда болгон. Негизи ата-энелер өзүнүн каалоосу менен гана деп айтылат, бирок ата-энелер өзүнүн каалоосу менен эмес, ал 1-сентябрда мектепке кирдип ал обязательно класс жетекчиси айтат, эмеге кол койдурат. Бул жерден ата-энелерден гана сурабай, балдардын өзүнөн сурашат. Мугалимдерчи, эмне үчүн сен бүгүн сен өткөн айдын акчасын төлөгөн жоксуң, бул айдыкын эмне үчүн алып келе элексиң деп. Бул жерде балдардан дагы укугу корголуп, балдар акча төлөбөгөн балдар өзүнүн классташтарынын алдында чүнчүйт. Бир жылда эле борбордогу мектептерде ата-энелерден 300 миллион сом чогулат экен. Шаардык бюджеттен буга кошумча 3 миллиард сомдон ашык которулат. Бирок көпчүлүк учурда чогулган сумма кайсыл жакка жумшалып жаткандыгы боюнча маалымат жок дешет ата-энелер. Буга байланыштуу айрым мектеп жетекчилерине нааразы болгон ата-энелер митингке да чыгышкан. Мындан улам ата-энелерден түшкөн каражатты мамлекет тарабынан көзөмөлдөө зарыл дегендер да чыга баштады. Буга мектеп алдында түзүлгөн коомдук фонддор каршы. Анткени ата-энелерден чогулган акчаны мамлекеттик органдар көзөмөлдөгөнгө акысы жок. Для того, чтобы просто запретить, надо что-то предложить. Тыюу салуу үчүн башка сунуш болуу керек. Кошуна өлкөлөрдү карасак, ал жакта ата-энелердин күчтүү уюмдары бар. Биз балдарыбыздын билим алуусу өзүбүзгө маанилүү экенин билишибиз керек. Акча чогултууга каршы ата-энелер кыйкырып чыгышууда. Аларга айтат элем, коомдук фондко акча бербей эле коюшсун. Камкордук кеңешке мүчө болбой койсо болот да, эч ким кыйнай албайт. Ата-энелердин 43% гана мектеп алдындагы фондко өз каалоосу менен төлөп келишет. Бирок аткаминерлер минтип айтканы менен иш жүзүндө такыр башкача экендигин баласы үчүн акча төлөгөн ар бир ата-эне жакшы билет. Мектеп тарабынан айтылган сумманы өз убагында бербегендиги үчүн кысымга, басмырлоого кабылган учурлар көп эле кездешет. Акыйкатчы уюмуна былтыр акча чогултууга байланыштуу 9 окуучунун укугу тебелегендиги боюнча арыз түшкөн. Мындай кайрылуулар быйыл дагы катталган. Эл аралык эксперттер дагы бул жаатта иликтөө жүргүзүп, акча чогултуу ыктыярдуу делгени менен мажбурлоо жолу менен иштеп келерин аныкташкан. Анткени ким каршы чыкса, анын балдары кара тизмеге түшүп, куугунтукталат. Кыргызстанда билим берүү бекер, бирок буга карабастан ата-энелер ар бир окуучуга акча төлөп келишет. Мисалга ала турган болсок, мектептин эсебине айына 500 сом беришет. Бул бир балага. Мындан сырткары кароолчуга 300 сомдон. Мектептеги тазалыкты сактаган пол жуугучка 200 сом. Буга дагы кошобуз. Бул мектептеги түрдүү канцелярдык товарларды алууга, боор, майлык жана башканы сатып алуу үчүн 1000 сомдон 1500 сомго чейин. Мындан сырткары мугалимдин майрамдары, туулган күнү бар. Буга 500 сом кошобуз. Эми бунун баарын кошуп бере турган болсок, айына ар бир бала 2,5-3000 сом бериш керек болуп калат. Бул тоголоктоп алганда. Эми биз бул сумманы 10 айга көбөйтөбүз. 10 айга көбөйткөндө 25 миң. 30 миң деген сумма чыгат. Эсиңиздерге салабыз, бул бир эле окуучуга. Учурда ата-энелерден акча чогултууну бир калыпка салуу үчүн атайын жумушчу топ түзүлүп, жаңы модель иштелип жатыптыр. Бул топко жогорку кеңештин депутаттары, коомдук ишмерлер, ата-энелер кирген. Жакынкы учурда кимдер канча акча төлөшү керектиги, каражат кайсыл жака жумшалары так аныкталат дешет топтун өкүлдөрү. Эрмегат Токуров, Александр Симонов, НТС.